Чоң рахмат, урматтуу Акылбек Үсөнбекович. Сизди дагы куттуктап коелу анда. Азыр премьер министрдин, президенттин милдетин аткаруучу Садыр Нургожоевичтин кеңешчиси болушуңуз менен мынга чейин Коомдук башталышта да акча албайбыз аяктан. Буга чейин Абылгазиевдин дагы кеңешчиси болгонсуз. Ишиңизге ийгилик. Акылбек Үсөнбекович, урматтуу депутаттар, урматтуу маалымат каражаттын өкүлдөрү. Абылгазиев менин кеңешимди укканда отставкага кетмек эмес жана президентти 3 жылдын ичинде өзүнүн ыйгарым укугун тапшырткамак эмес да. Рахмат. Азыркы премьер угам деп атат, ошон үчүн бардым. Рахмат, рахмат. Урматтуу депутаттар, мамлекет үчүн чындыгында өтө бир маанилүү мыйзам долбоорун Акылбек Үсөнбекович мына баяндап берди, негиздеп дагы берди. Суроолор болсо, эске салып кетейин: комитеттин отурумунда фракциялардын чечимин эске алып, биринчи, экинчи, үчүнчү окууда жактырылган, ошонго ылайык суроолор берсеңиздер болсо, суроолор, сунуштар. Үчүнчү микрофон.